Ар бир баланын тегерегинде жомок айткан чоң ата, чоң эне, ата-энеси жана туугандары баары колдоп туруш керек. Ошондо бала абдан мыкты жана ийгиликтүү болуп чоңоет. Мен сиздерди ушул иш-чаранын алкагында ата-энелер чакырып кетет элем. Туура балдарды туура тамактануу үйрөткөнгө, тез татымды бербөөгө, өзүбүз кандай тамактансак, балдарыбыз да ошондой тамактанганга үйрөнөт. Мынакей баарыбыз чоңдор, өзүбүз гаджетке, телефонго чогуп калдык. Ушу балдарыбызды да ошо гаджеттен, телефондон сакташыбыз керек. Муну үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Сөзсүз түрдө балдарыбыз менен баарлашыбыз керек дагы, ынтымактуу, кызыктуу оюндарды ойношубуз керек. Чоң эне катары, эне катары, жубай катары, бардык балдарды бактылуу көргүм келет.